Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн куттуу хадисинде айтат: «Кайда болбо Аллахтан корк. Жамандыктын артынан дароо жакшы иш жаса. Адамдарга жакшы кокун өзүң менен мамиле кыл». Ооба, урматтуу агайыны, урматтуу эже карындашым, жашоодо баарыбызда кемчилдик бар, баарыбызда каталык бар. Күнү иш кылабыз, кебирде бирөөнүн көңүлүн оорутабыз, кебирде бирөөлөрдү артынан жамандап кыйбат кылабыз. Ошол жамандыктын артынан дайыма дароо жакшылык иш кылган болсок, албетте ошол жамандыктардын баарын ошол жакшылык иштерибиз кетирет буюрса. Аллах Таалам өзүнүн сөзүндө айтат: «Иннал хасаната юзхибна сайиат». Чындыгында жакшылыктар жамандыктарды өчүрөт.